Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына, кулун сатууга чыкты, кара кашка кулун. Энесинен жакында бөлүнүптүр. Чум кара кашка экен. Алдыңкы бир буту, аркаңкы бир буту ак, туугандар. Кулундун толук көрүнүшү. Жакшы кулун экен, жаныбар. Бир аз эти арыгыраак экен. Желеде турбаган бекен? Желеде турган экен, ошон үчүн кулун арыгыраак экен. Баштарын көргүлө, кулундун кашкаларын, жаныбар. Баштары дагы келишкен экен. Кулундун баасы 40 миңге коюлуптур. Бир аз кеми бар экен 40 миңден. Буттары, ден соолугу жайында. Ошого колго жошураак экен, туугандар, желеде турган үчүн. Баасы айтылды. Тай Кербен шаарында, Аксым. Контакттарды калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Мына, кулун ушул болду, туугандар. Энесине кичине бөлүнүп, жүдөп калыптыр азыр. Энесинин кашкалары, төштөрү, омуроолору жакшы экен, туугандар. Моюну узун экен мунун.